Бүгүн 13-ноябрь. Матиз үлгүсүндө машиналар тартабыз. Авторынок Бишкек, Рио Бишкек машина базары. Матиздердин бааларын көрсөтөбүз, жылдарын. Универсал ТВ Ютуб каналга катталганды унутпай, катталып туруңуздар сиздер. Биз Матиздерден баштасак, жылы 2003, 0,8 объем экен, автомат, 2000 тысячи деп коюптур пробег. Цена 2500 доллар. 250 000 дейт. 250 000. Телефону жокпу мунун? А? Телефон жок да. Телефон номерин жазбаптыр да. Майли, тартып кое берели. Күмүш түштө, серебристый экен. Үстүндө багажы бар экен. Мына Матиз калпак кийгизилген, ичи кожа салон окшойт да, чехол эле ушундай уже. Матиз кожа салон экен. Матиз 2005-жылкы экен, Корея дейт, автомат, объем 0,8. Байланыш номеру 0709 76 93 21. Корейский Матиз экен, кожа салон, автомат, 0,8 объем. Матизи тазадай көрүнөт экен, ветровиктер бар экен, салонучу жабык экен машина. Так, кызыл Матиз Део Матиз дейт, 2001-жылкы экен, механика, 0,8 объем экен. Так, баасы кандай болуп калат? 230 000 сом экен. 0703 34 00 82 байланыш номерлары. Алдында питбулдун неси бар экен, капотунда башы бар экен питбулдун. Салону үстүндө дагы багажы бар экен. Ошонун эле жанында кара көгүш түстө дагы Матиз. 2006-жылкы экен, объем 1 дейт. Байланыш, расход 5,6. Байланыш номеру 0500 45 65 45. 1800 деп эле жазып коюптур. 1800 доллар экен да, значит. Сонун жанында эле дагы Матиз. Тойо Матиз 2, Корея, 2005 дейт, автомат дейт. Кондиционер, электропакет, салон диамант. 260 000 сом. Байланыш номеру 0504 51 00 01 деген номерде экен. Кожа салон экен бул да. Бирок жабык экен, машина карап. Суббота жабык да. Ошондой эле жанында дагы бир Матиз. Матиздердин баасы кымбат экен бирокчу. Серебристый Матиз. Матиз 2, Корея, автомат дейт. 2002-жылкы, пробег оригинал, состояние отличном состоянии, автомат, без вложения дейт. Баасы 250 000 сом. Байланыш номерлары 0707 86 86 53 дейт. Мунун жанында дагы бир Матиз, ак цветте экен. Папакай цветтеги Матиз. Так, Матиз 2 деп жазыптыр го, баары эле Корея дейт. 2002-жылкы экен, автомат, вариатору дейт. Электропакет, кондиционер. 220 000 сом. Байланыш номеру 0528 44 77. Бул кожа салон эмес, обычный эле салон экен. Матиз. Анын жанынан эле бул Матиз кайра. Биздин каналга катталгыла, туугандар, түрдүрбөй көргүлө. Матиз 2, 2006-жылкы экен, автомат дейт, 0,8 объем. Баасы 231 000 сом дейт. 0502 999 102 деген номерде экен байланыш номерлары. Мынакей Матиздер. Дагы серебристый Матиз 2, Корея дейт. Родной, 2004-жылкы экен. Автомат дейт, 0,8 объем, 6-7 литр расход, электропакет, электрогор, кондиционер и другие дейт. Баасы 245 000 сом. Байланыш номери 0222 71 24 40 дейт. Мынакей. Бул да кожа салон экен. Салон кожа. Дагы Матиз. Бүгүн жалаң автомат Матизде түшкөн окшойт, механикалар жок эле. Daewoo Матиз дейт. 2002-жылкы, Корея дейт, полный электропакет, кондиционер, 230 000 сом. Байланыш номери 0709 53 39 91. Бул жөн эле салон экен. Так.